Assalamu alaikum, биздин YouTube каналыбыздын катталуучулары. Microsoft Word текст жазуу боюнча өзүбүздүн сабактарыбызды улантабыз. Бул биздин экинчи сабагыбыз. Биздин экинчи сабагыбызда болсо Word программасынын негизги бети менен, главный бети менен жана бул бетте болгон өзгөчөлүктөр менен таанышууну улантабыз. Word бизге ачылганда негизи мындай болуп көрүнүп турат. Өзүңүздөргө маалым болгондой, бул жерде мындай бир сызгычы болуш керек эле. Эң эле биринчи ошол сызгычты ачып алуу менен баштайбыз. Ал болсо бул вид бөлүмүндө линейка деген жерде турат. Мынакей мындай кылып ачып алабыз. Ошондо бизге Word'тун бул үстүнөн канча боштук калат, бул эки капталынан канча боштук калат, жана астынан канча боштук калат, ошону бул сызгыч менен көрсөтүп туруп атат. Главный бөлүмүнө өтөбүз. Бул жерде байкаган болсоңуздар, мына бир сап 3 сөз менен текст жазылган. Бул биздин экинчи сабагыбыз дедик. Бул жерде эмнени байкап атабыз? Жазылган сөздөр кара менен белгиленген. Бул мына главный бетинде G деген тамга басылып турат. Полужирный дейт. Бул Ctrl B баскычы менен мынакей мунун үстүнө келгенде дагы бизге Ctrl плюс B деп көрсөтүп берип атат. Демек, муну өзүбүздүн клавиатурабыздан кыска жолдор менен Ctrl B-ны бассак, ушундай жирный болуп калат экен, полужирный болуп. Ошонун эле жанында бул К деген бар, курсив, мындай кылсак болот. Астында Ч деген бар, подчеркнутый деп турат, муну бассак мындай болот, асты сызылат. Демек, өзүбүздүн тексттерибизди жазууда ар кандай кылып белгилөө үчүн колдонулган мүмкүнчүлүктөр ушул главный бетинде дал ушул жерде экен. Бул ошол шрифт боюнча бизге керектүү бөлүм ушул жерде. Шрифтти өзгөртүү боюнча. Ошол эле учурда мына бул жерде буфер обмена деген турат. Буфер обменаны карасаңыздар, вырезать жана копировать дегендер азыр активдүү болуп турган жок. Булар качан активдүү болот? Биз кандайдыр бир нерсени мынтип мышкабыз менен белгилеп алганда гана вырезать менен копировать деген активдүү болуп калат. Муну бассак, бул такыр эле өчүрүп салат. Муну бассак, бул копия кылып алат. Андан кийин бул копия кылып алган текстибизди бул жерге келип туруп мышканын оң жагын басып, параметры вставки деген бар. Ушул жерден биринчисин бассак болот, экинчисин бассак болот, үчүнчүсүн бассак болот, төртүнчүсүн бассак болот. Бирок биз бул биринчисин гана басабыз. Ушундай кылып бизге коюп берет. Демек, жазып аткан текстибизден бир сөздү кесип салуу үчүн же копия кылып алуу үчүн ушул жерди колдонсок болот экен. Эми биздин текстибиз бар. Мынакей биз интернеттен бул жерге кандайдыр бир текстти алып келип койдук. Бул жерде байкасаңыздар 2 абзацтан турган текст бар. Эми биз ушул текстти ыңгайлаштыруу менен баштайбыз. Бул биздин экинчи сабагыбыз. Байкаган болсоңуздар, мына текст деген биринчи сөз бул жирный болуп турат. Мунун үстүн белгилегенде өзү деле бул жактан көрсөтүп берет. Мунун шрифти Arial деген шрифт менен турат. Шрифттин размери 10,5. Дагы эмнелерди байкай алабыз? Бул жерде кашак алынган бөлүм бар, кош чекиттер коюлган, үтүрлүү чекиттер коюлган дегендей бул нерселерди байкай алабыз. Эми өзүбүздүн текстибизди ыңгайлаштырууну баштайбыз. Биз ушул биринчи абзацты, мисалы, кээ бир учурда карасаңыздар, бул жакка чейин келген, андан кийин бул жерден кыска, бул кайра дагы узунураак, бул аягына чыкпай калган. Ушундай учурлардан кутулуу үчүн бизге текстибиз ирети менен жакшы көрүнүш үчүн бардыгын белгилеп алабыз да, бул жердеги мынакей абзац деген бөлүмү бар. Буфер обменаны карадык, шрифтти дагы карайбыз. Абзац бөлүмүнөн могул 3-4 нерсе бар. Муну басып алсак, бул ар бир нерсенин үстүнө келгенде жакшы байкасаңыздар, кыска жолдорун клавиатурадан кайсыны басса ушул болот экенин бизге көрсөтүп берип атат. Бул дагы
Ctrl-J деген баскыч менен экен. Аны бассак, мындай болуп бизге ирээттүү көрүнүп калат. Мынакей бул баскыч. Кайра бассак, эски абалына келет. Кайра бассак, жаңы биз каалаган абалга келет. Дагы бир бөлүм бар, стили деген бөлүм бар, анан редактирование деген бөлүм бар. Шрифт бөлүмүнөн уланталы. Word'ду ачканда эле негизи тексттер калибри деген основной текст деп коет. Ушул шрифтте турат. Кааласак калибриде да жазсак болот. Бул деле көрүнүшү абдан жагымдуу. Эгер бул да жакпай жаткан болсо, мурдагы эски негизги текст, негизги шрифт бул Times New Roman болгон. Times New Roman'ды басып койсок, бизге мындай болуп көрүнүп калат. Бир аз кичинекей болуп жатат. Шрифттер чоңойтуп алышыбыз керек. Бул жерге келебиз. 12, 14 кылып алсак, бизге чоң болуп, мындай болуп жакшынакай көрүнөт. Дагы бир шрифтти чоңойтуунун дагы бир түрү бар. Бул А жогору караган стрелканы бассак, бизге чоңойтуп берет. Төмөн караганын бассак, бул кичирейтип берет. Негизги болгон нерселер менен улантабыз. Ушул жерде латынча текстус ткань бирикме дегенди билдирет деген ушул кашаанын ичиндегини өңүн өзгөрткүбүз келсе, бул жерден келип өзүбүз каалаган бир өңдү тандап алабыз. Мен азырынча ушундай өңдү тандап койдум. Андан кийин мисалы ушул жери бул тексттин өңү эмес, ушул жердин аркасы белгиленип, бир аз өзгөчө болуп турсун десек, бул жерден тандасак болот. Мынакей бир аз аркасын мындай кылып койгубуз келип атат. Бул жерге дагы өзгөчө көңүл бурдургубуз келгенде, ушундай кылып белгилесек болот. Урматтуу каналыбыздын катталуучулары, сиздерге айта кетчү эң негизги нерсе, өзүңүз дагы Word'ду ачып алып, бул жердеги каалаган нерсени басып көрө берсеңиз болот. Бул жер эч кандай бизге мындай бир коркунуч жаратпайт. Биз муну кайра артка алып туралы. Бул жер бизге өтө маанилүү болбой калды. Артка алуу боюнча биздин клавиатурабыздан Ctrl анан Z баскычы. Z тамгасы же болбосо кыргызча я, ошонун эле жанындагы Ctrl деп коебуз го. Мындай кылып көрсөтүп коелу аны дагы. Ctrl плюс бул Z тамгасы Z. Ушуну бассак, бул артка кайтарат. Артка кайтаруу баскычы. Муну колдонсок болот. Эми кийинки кезекте бул абзац бөлүмү бар. Абзац бөлүмүнөн эң эле бизге маркери деп коет, мынакей, андан кийин нумерация деп коет. Маркери деген жерди көрүш үчүн мынакей бизде эки бөлүмдөн турган бир нерсе бар. Буларга бизге мындай номерлери эмес, ушул жер бизге мындай маркерленген, белгиленген абалда керек болсо, мындай кылып басып койсок, бул бизге мындай болуп көрүнөт экен. Абдан жакшы. Дал эле ушул нерсе маркерленген эмес, бизге номери менен көрүнүсүн десек, анда муну басып коет экенбиз. Муну мынакей басканда эле автоматтык түрдө белгилеп берип атат. Кайра Ctrl Z баскычын басам, бул бизди артка кайтарат. Мындай кылып бассак, мынакей бул кичирейтип баратат. Бул болсо кайра стандарт өзүнүн абалын алып баратат. Эми ушул эле нерсени бул жерден дагы кылсак болот. Бул белгилүү бир аралыктар менен жакындатса, бул болсо өзүбүз дагы мындай кармап жакындатып алсак болот. Бирок бул жактан колдонгон дагы ыңгайлуураак. Андан кийин бул жерде сортировка деген дагы баскычыбыз бар. Буга дагы алдыңкы сабактарда токтолобуз, керек болгон учурларда. Ал эми ушул абзац бөлүгүндө мынакей азыркы биз көргөн текстибизди өзүбүзгө ыңгайлап алган бул бар эле. Биз мынакей муну ортого койдук темабызды. Андан кийин бул болсо биринчи ушул жерди муну дагы бул жак четке эле коелу. Булар болсо бул жагынан болсун. Мисалы кийинки абзацыбыз оң жагынан болсун, мындай болсун. Бул болсо мынакей жалпы көрүнүп турсун. Эми бул абзацтардын арасындагы аралыктарды тууралоо боюнча ушул белгини басабыз.
Мынакей бул азыр 1 сантиметр жок 1де турат экен. Негизи баштапкы 1де турат экен. Аралыктарын чоңойтуп алсак болот. 1.15, 1.5, 2 абдан чоң болуп кетет. Айрым учурда 1.15, 1.5га чейин чоңойтуп алган учурлар кездешет. Бирок бизде азырынча 1де тура берсин. Бул жерде андан кийин ушул абзац бөлүмүндө бул боек чаканы көрүп атабыз. Муну бассак, ичинен түстөр чыгат. Бул жерден кандайдыр бир төстөрдү тандап алсак, бул тексттин аркасын бизге боеп берет. Мындай кылып. Ошол белгиленген жердин бардыгын, абзацтын бардыгын боёйт. Эгер сизге кандайдыр бир белгилеп коюу керек болуп жаткан болсо, бул жактан дагы түстөрдү тандап боеп алсаңыз болот. Word'тун ичиндеги таблица менен иштөөдө бул нерселерди колдонсок болот. Мисалы, ушул жер бизге кандайдыр бир белгиленип турсун десек, мынакей бардык тараптары же болбосо бир тарабы эле же болбосо асты, үстү дегендей бул жерден карап белгилеп алсак болот. Внешняя граница дейт, мына сыртын белгилеп алдык биз. Андан кийин стили деген жер бар. Ушул биз кылып аткан нерселердин бардыгы стандарттуу шаблон стилдерге салынган. Мынакей бул жерден да карасак болот. Биринчи обычный стиль мындай болот экен, мындай бар экен, мындай бар экен. Бул жерден дагы өзүбүзгө жакканын тандап алсак болот. Мындай стилдегилер бар экен. Бирок негизи бул стандарттуу стилдерди көп колдонбой келебиз. Анткени биз өзүбүз бардыгын нөлдөн стилдерге салганыбыз дагы ыңгайлуураак болуп эсептелет. Бул бөлүмдү деле негизи көп активдүү колдонбойбуз. Бирок эгерде ушул жактарда көп нерселер мисалы бузулуп, башкача болуп калган болсо, менин сунушум бул жерде ошол бардыгын белгилеп туруп, обычный дегенди басып койсоңуздар, эске калыбына келип калат. Мына биз оңдогон нерселердин бардыгы кетип калды. Азыр Ctrl-Z баскычын басып, артка биз оңдоп аткан жерге алабыз. Андан кийин найти бөлүмү бар. Word'тун ичинен кандайдыр бир сиз көп текст менен иштеп атсаңыз, мисалы бул жерден артка кайтуу деген сөз керек болуп калды. Артка десеңиз, мындай болуп таап берет. Муну кайра өчүрүп кое бересиз, эч кандай коркунуч жок. Заменить деген бар. Эгерде мисалы сиз Word'то иштеп атасыз, түрү деген сөз бул туру болуп жазылып калыптыр. Ушуну алмаштыргыңыз келсе, муну белгилеп алып туруп, заменить баскычын бассаңыз, мына туру деп чыгып берди. Бул жерге келип туруп биз түрү деп туруп заменить десек, мынакей бул сөз түрү болуп алмаштырылып калды. Андан кийин выделить деген бар. Бардыгын белгилөө, кандайдыр бир объектини белгилөө, бул жактарын дагы колдонсоңуздар болот. Урматтуу биздин каналыбыздын катталуучулары, Word боюнча сабактарыбыздын сериясы уланууда. Бул сабакта биз главный бөлүгүндөгү бөлүмдөр менен таанышып чыктык. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Урматтуу каналыбыздын катталуучулары, бул сериябыздын улануусун кааласаңыз, бул сабакка лайк басып, бул сабак кимдерге керек деп эсептесеңиз, аларга жиберүүңүздү суранабыз. Баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Өзүңүздөрдү өнүктүрүңүздөр, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө салым кошуңуздар.